Биз 2021 алганбыз бул жерден. Келишимибиз, биз башында ошо миллионго жетпеген акча төлөгөнбүз. 2023 беришмек булар. 23 кайсы айда беребиз деп? 2023 биринчи кварталда эле беребиз Биринчи дешкен да, мындай ооз менен айтышкан. Анан мен ошого чейин төлөп бүтүргөм. Канча сумма, баарын төлөп бүттүңүз? Полный төлөп бүткөм азыр, данный момент. Канчага сумманы вообще? Сумма где-то бир 3 миллион бирдеке болгон болуш керек, 3 миллионго жакын да эми. Демек, сиз 2023 Мен азыр жылы договорум үйдө калып калыптыр. Жазга чейин баарын төлөп бүткөнсүз, э? Полный төлөп бүткөм. Жок, остаток калган менде где-то бир 700 миңге остаток калган. 700 миңдей. Анан үй токтоп калды, ошо менен жүрдү, жүрдү, анан кайра жылыш болду, үй бир аз стройка жүрдү, анан кой деп төлөп бергем полностью. Ошондой. Демек, азыр баардык сумманы төлөп бүттүңүз? Полный төлөп бүткөм. Анан эмне деп атышат буну? Декабрдын, октябрдын 15инде беребиз дешкен баарын. Макул деп, сабырды берип күттүк, убакыт бердик. Анан азыр кайра келсек, ошондо декабрдын 31инде болду, келесиңер, ключуңөрдү аласыңар деди. А болду деп, мен декабрдын 31инде Россиядан келгем өзүм. Россия жергесинен келгем. Декабрдын 31инде келсек, мына кейп ушул, дагы деле ушул.